Саламатсыздарбы, кабарлардын кечки чыгарылышы менен тааныштырып, түз эфирде мен Альбина Жолоева. Баткенден кабарчыбыз Айырбек Өмүрзак уулу билдиргендей, Көкташ айылындагы кыргыз-тажик чегинде дагы ок атылды. Эки тараптан тең жараталгандар бар экенин жергиликтүү тургундар билдиришти. Бул маалыматты Көкташ айылынын башчысы Разия Өсөрова да тастыктады. Айрым маалымат агенттиктери Чоку айыл өкмөтүнүн башчысынын орун басары Абдухалил Шариповко шилтеме кылып жарыялагандай, тирешкен эки тараптан тең таш ыргытып 10 ашуун киши жабыркаганы белгиленет. Эки өлкөнүн күч органдары жолугушканда чек арада жаңжалды күчөтпөй алдын алуу үчүн коомдук тартипти бирге көзөмөлдөө макулдашылды деп айтылат маалыматта. Темага улай Темир Сариев чек арадагы абалды жөнгө салууну тапшырды. Бул кабарды Азаттыкка өкмөт башчынын маалымат катчысы Бакыт Асанов маалымдады. Анын айтуусунда өкмөт башчы чек арадагы кырдаал боюнча кабардар жагдайды көзөмөлгө алууда. Абалды жөнгө салуу боюнча облус чек ара кызмат кызматынын башчысы болгон жетекчилерге керектүү тапшырмалар берилди. Премьер-министр Темир Сариев 4 августтан тарта 3 күнгө эс алууга чыккан. Өкмөт башчынын эс алуусу 7 августка чейин созулат. Ош шаарында 2 кабаттуу үй авариялык абалда. Анда жашаган 12 үй бүлөнүн 12 үй бүлө үйдүн кулап кетүүсүнөн кооптонушуда. Азыр дубалдарынан жарака кетип, шыптарына ажырап жатат. Үй жыгачтарынын кулагандыктан буга кошо чатырлары чирип жамгыр жааганда батирлерге суу өтөт. Экинчи этаждагылардын көбүн үстү да, потолоктор, ичин өзүбүз кичине жасап койгонбуз. Бирок баары бир ванналардан суу чыгып, немелери дубалдары чирип кеткен да, жана жыгачтан болгон үчүнчү. Колдору чирип кеткен, аларды кичине линолеум жаап, дубалдарды оңдоп алган. Бирок потолокторубуз оңдолбой эле болду, оңдосок деле болбойт да. Ойлонгон эч ким жок. Жөн эле баягы келбей атат, келип атат деген сөздөрдү айтпайм. Себеби келбейт дагы эч ким жардам бере албайт. Кайрылган менен толушукпайт. Азыр популизм алдамай. Болуп тур дейт, жинишсе кылбайт. Жок эле биздин кыршабызга жардам бербейт. Кыршадан суу тамат. Подвалдардан суу алат. Жашоочулар өздөрүн алла жараша ремонт кылышат. А так жок. Тургундардын башка барар жери жок болгондуктан коркунуч жараткан жерде жашоого аргасыз болуп жатканын айтып даттанышат. Алардын көйгөйүн кабарчыбыз Акбермет Табалды кызы угуп келген. Кененирээк кечке чыгарылышыбызда сунуштайбыз. Карасуунун Учкун айылындагы 4 көчөнүн кесилишине светофор орнотту кечиң деп жатат. Жергиликтүү бийлик май айында коюп берүүнү убада кылган болчу. Жашоочулар болсо светофордун жоктугунан авто кырсыктар катталып каза тапкандардын саны өсүп жатат деп кабатыр. Алардын айтымдарында жыл башынан бери эле 60 адам автоуна коюп 27'си каза тапты. Акыркы 31 июлда катталып ал адам өлүмү менен коштолду. Азыр тургундар Чукул арада светофор коюу зарылдешүүдө. Темага кененирээк кабарчыбыз Жумагүл Закирова токтолот. Ош Бишкек Унаа жолунун Учкун айылындагы 4 көчөнүн кесилишине светофор орнотуу зарылдыгын жергиликтүү тургундар ушул жылдын февраль айында айтып чыгышкан. Көп өтпөй Карасуу райондук администрациясы макул деп таап, май айында ишке ашырууну убадалаган. Айтылган мөөнөттөн 2 ай өткөнү менен дайын жок деп тургундар кабатыр. Алардын айтымында унаалар каттуу ылдамдыкта жүрүп, светофорлордун жоктугунан авто кырсыктардын саны өсүп жатат. Келе жаткан машина ылдамдыгын бир дагы басайтпайт дагы, кайра ошол бойдон газ баскан боюнча кетет. Бул жерге келген айылдарыбыз жана башка чоңдорубуз баары тең убаданы катуу берип бир айга чейин ушул жерге светофор коебуз деген. Азыр ушул мезгилге чейин светофордун дайыны жок. Же болбосо ушул жерде машина коюп кеткен адамыбыз азайбайт. Ушул жол биз үчүн, биздин элибиз үчүн чоң көйгөй болуп турган мезгил да азыр. Эми карыган адамдарга үчүн бир 20 мүнөт убакыт кетет. Себеби мына жагынан келет машина, бу жагынан келет, күтүп отурасың. Кичине азайганда өтөйүн десең жолдун жарым мына барганда кайтып келип калат, кайтып арканы карап саласың да. Ошон үчүн бул жерде көп убакыт кетип атат да. Азыр жаш балдарга өтө эле көп коркунучтуу болуп атат. Жашоочулардын билдиришинче жыл башынан бери эле 60 жакын адамды автоунаа коюп кетип 27'си каза тапты. Анын 10 өспүрүм курактагылар болгон. Акыркысы 31 июлда катталып 31 жаштагы жаранды каттуу ылдамдыкта келген унаа коюп кетип алда адам өлүмү менен коштолду. Жүздө барат, жүзгө жетет, жөн эле жетет. Күтүп келаткан ооба автоунаанын жарыгы чагылып бул бетке өткөндө мен мага даана эле көрүнүп турган.
Урғаннан кейінгісінде мен машина дал қандай ұрған көрмедім, бірақ ұрған сезілді, үн шықты кәдімгідей. Жолда барып жатқанда мен өзімді как шул жаққа барып жатқанмын да, кейін жетіп барғанымызда уже қырсық болғанмын. Тұрғындар төрт көшеге оқу жылы башталғанша чукул арада светофор коюу зарыл дешет. Антпесе балдардын өмүрүнө коркунуч көбүрөөк болот деп жашоочулар кабатыр. Ош областык жол кайгыл күзөт кызматынан билдиришкендей, ал жерге светофор коюуга уруксат берилген. Бирок каражаттын жоктугунан ишке ашырыла элек. Тигилер акча каражат бөлүү жагыны, ошол жана светофордук объектилерди коюу жагыны ошол ишканалар аркылуу ишке ашырылат да. Акча каражат бөлүнүш керек да. Себептен бул өтө кымбат, 1 миллион сомго жакынга чейин турат кээ бир светофор объектилеричи. Биз жактан ошол тиештүү көрсөтмөлөр берилет, анан баягы коюлуп аткан жерде баягы макулдашылат да. Биз менен макулдашасыз, согласие жагына карылат. Ош облустук жол кайгыл күзөт кызматынын маалыматы боюнча жыл башынан бери 7 кырсык катталып, 4 каза тапкан. Азыр Мада айыл өкмөтү светофорду орнотуу чараларын көрүп жатканын билдирди. Уруксат алганга да убакыт кетти, анан ошо акча каражат, эң негизи финанс. Бул азыр ошол мурда иштетилген светофорлордун баасы ошо 500 миң тегерегинде болот. Ал эми жаңыдан эме кылсак миллиондун үстүндө акча каражат керек келет. Бир эки айдын аралыгында ошо 4 секциялуу 4 жактан айрылыш жол бар, ошо 4 башына 4 Бул маселе Мада айыл өкмөтүнүн депутаттар кеңешинин сессиясында каралып, акча каражаты чечилген. Жергиликтүү бийликтин айтымында болжол менен 2 ай аралыгында жолго светофорлор коюлмакчы. Жумагүл Закирова, Назгүл Акунова, Заир Абдукеримов, Ынтымак. Ош шаарында ажыга аттангандар эмдөөдөн өтүп жатышат. Жалпысынан 207 адам менингит жана сасык тумоого каршы эмдөөдөн өтүшү керек. Акысы ажы сапар үчүн төлөнгөн каражаттын эсебинен алынат. Эмдөөдөн баш тарткандар азырча жок. Эмдөө албагерлер ошол жерде Саудияда киришти, ошо границада ошол жерде киришти, мурда ошол жерде текширет. Эмдөө алган эмдөө бар. Албагерлер ошол жерде эмдөөлөт. 3 августта башталган эмдөө 8 августта жыйынтыкталат. Кененирээк кабарчыбыздын материалын кечке чыгарылышыбызда сунуштайбыз. Хиджаб маселеси талаш тартышка айланып, кызуу талкуу жаратып жатат. Премьер-министр Темир Сариевдин мусулман кийим кече хиджаб кийүү кыргыздын салт эмес деп айтканына айрым диний чөйрөнүн өкүлдөрү жооп кайтарып чыгышты. Алар хиджаб кийүү аял киши үчүн парыз дешүүдө, ал эми талдоочулар хиджаб модага айланды дешет. Биздин Кыргызстандын коомчулугунда түшүнүксүз пикирлер, карама каршылыктуу пикирлер абдан көп азыркы күндөчү. Жалпы жөнүнөн ислам деген динге мусулман деген жарандарга кандай нааразычылык дүйнөлүк коомчулукта пайда болуп атат да. Мына карасаңар, бир дагы христиан же будда террорист кармалыптыр же мына жерде теракт кылыптыр дегенди көрбөйсүң. Кылса кылып аткандай, бирок жок коомчулукта. Кайерде болбосун жер жүзүндөгү терактты уюштуруп аткан мусулмандар сакалы бар. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка маалыматтар биздин сайтта да жайгаштырылат. Ал үчүн Ынтымак ШКК сайтына чакырам. Мен сиздер менен коштошом. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.